Selamun aleyküm. Aleyküm. Hayranınız benim. Farklı ol. Ömürlü bakmak. Президент Кадыр Жапаров Улуу Атан мекендик согуштун ардагери Асбек Жумашевдин үйүнө барып андан кабар алды. Мамлекет башчы ардагерди 1941-1945 жылдардагы Улуу Атан мекендик согуштагы жеңиштин 77 жылдыгы менен куттуктап, ага узун өмүр, чын ден соолук каалады. Президент согуштун катышуучулары Кармаш талаасында эвегейсиз эрдикти жана баатырдыкты көрсөткөнүн, анын аркасында алардын урпактары тынчтыкта жана бейпилдикте жашап жатканын белгиледи. Жакшырастарбы? Балдардын колундасызбы, кыздардын колундасызбы? Кичүү улум. Эң кичүү. А, сиз эң кичүүсүз. Жакшы. Жакшы турсаңыздар болот. Ден соолук берсин Кудай. Биздин жаркын жашоо мына. Силер ошо башыңарды сайып, өмүрүңөрдүн аябай ушул жеңиш алып кетип бердиңер да мына. 100 000 ашык адамдарыбыз жок болуп кетиптир ошол согушта. Силер аман эсен келиптир, бүгүнкү күндү көрүп отурасыздар. Кудайым ушул күндү кылсын. Садыр Жапаров ардагер жана анын үй бүлө мүчөлөрү менен чай үстүндө баарлашып, өлкөдө жүргүзүлүп жаткан өзгөртүүлөргө токтолуп, негизинен социалдык кызматкерлерди колдоого мамлекет тарабынан өзгөчө көңүл бурулуп жатканын, маселен, алардын эмгек акысы бир топ жогорулаганын айтты. Үч уул, беш кызбыз. Кыздардын артыгынан да эмгек алып кетип жатасыңар да, экскурсияга. Кезек-кезек. Калбайт да, барсак кайра кечинде качып үйгө кетти. Кичүү баланы көздөй кача берет эне атам, ошондой болот. Менин эне атам ошол эң кичүү баласына көнүп калган. Анан айылдан аны алып кетип, андан улуураагына апардым да 2014 жылы. Анан болбой айылда турбай ушу Бишкекке келе беришчү да. Келинчегиң врач кандидат болуп, ошон үчүн ата апамды жакшылап карап атат. Буларында да акысын берип жакшы. Медик болсо жакшы экен, жакшы. Зарплатаңар көтөрүлдүбү? Силердики 1.50% көтөрүлдү. Мурда 1.50% көтөрүлдү. Практически докторлорго Асбек Жумашев өзүнүн өмүр жолу, согуш жылдары тууралуу Ленинград блокадасын бузууга катышкандыгын айтып берди. Ал 18 жашында 1942 жылдын сентябрында Кызыл армиянын катарына чакырылганын билдирди. Атамекендик согуштун 2 даражадагы ордени, Германияны жеңгендиги үчүн медали, күжүрмөн сыйлыктары бар. Элинчил үйрөнүшкө элем. 11 балалуу болуп, үчөө кичине кезинде чарчап калып, азыр 8 өйүбүз барбыз. Жакшы, жакшы. Апа канчага келип калдыңыз сиз? 88. 88. Маектин соңунда ардагер Садыр Жапаровко ден соолук, мамлекеттик ишмердүүлүгүнө ийгилик берди. Ал эми Кыргызстан элине бакубатчылык жана бейпил жашоо каалап ак батасын берди. Өзі қатыштап қой, 5 жыл мешіт айтып қалдым 5 жылдан бері. 105-ке бар, а. 110 бар. 110 бар. Аки жолымнан 14-ке өтті. Қошолы, маға айтатты, өй, ата. Мен келінше қалғандайын, ағаңы ма кетті, аға шейін кетіп көгін деп. Оқсат бермей адам. Мақылды қойды. Апа, қош өсіп қой. Айган, айган. Асманыңар ачык болсун. Ар бир көргөн күнүңөр жарык болсун. Ден соолугуңар чың болсун. Өмүрүңөр усун болсун. Кыргызстан жакшы балдары болгула. Элибиз оң болсун. Журтубуз оң болсун. Кыргызстаныбыз алдын көлгө өлкөлөр көлгө болсун. Жакшы өлкөдөн болсун айланайын. Силердин бактыңар өссүн. Ошол өлкөнү оңдогула. Жакшылагыла, өзүңөрдүн элиңер, өзүңөрдүн жериңер, өзүңөрдүн өлкөңөр, өзүңөрдүн ата энеңер баары аман болгула. Ошол ата энеңер батасы тийсин силерге. Ден соолукта болгула. Өмүрүңөр усун болсун. Кыргызстан алдыңкы балдарынан болгула.